Ушул жылдын февраль айында Яндекс.ком маалымат кызматы айдоочулар колдонгон программанын шартын жаңылап, буйрутманын комиссиясы жогорулаган. Бул айдоочулардын нааразычылыгын жаратып, Яндекс сервисине каршы бир канча жолу митингге чыгышкан, бирок таксистердин үнү расмий тарапка да, компанияга да жеткен эмес. Ушул Кыргызстанда өнөктөшү бар экен, ошол компаниянын. Ошол адамдар жазып чыкты, биз эч кандай жанагындай бир жумушка албайбыз. Бул адамдар өздөрү бизден информация сатып алат деп определенный процентке. Булар жаңы рынокко киргенде 0% болчу, азыр эми көтөрүп отуруп мынакей 12% иностранный жанагы таксопарктын агрегатордун немеси и дальше Кыргызстандагы местный таксопарктар өзүнүн определенный суммасын коюп жатат да. Бишкекте Яндекс Такси 2017 жылдын ноябрынан тарта иштей баштаган. Сервис ыңгайлуу тиркемесинен баасынын төмөндүгүнөн улам тез эле такси рынокто өз кардарларын топтой алган. Көз карандысыз айдоочулар профсоюзунун өкүлдөрү компания жергиликтүү өнөктөштөрү аркылуу иш жүргүзгөндүктөн мамлекетке салык төлөбөөрүн айтат. Буга чейин биздин өзүбүздүн местный жергиликтүү такси фирмалар жакшынакай эле иштеп келген. Булар өздөрүнүн ОСО катары киришип, өздөрүнүн налогун төлөп жакшынакай иш алып барып келген. Яндекс келгени кандай деп айтсам, Яндекс келгени общий бардык ушу такси тармагы бузулду. Себеби буларда деген мындай жеңил айдоочуларга оңой бир программа менен келишип, бардык айдоочулардын баарын өздөрүнө мындай массовый түрдө кабыл алышып мындай балансты жоготту да такси тармагындагы. Жыл сайын Борбор калада унаалардын саны көбөйүп, таксистердин да катары өсүүдө. Азыркы маалда 1000ден ашуун жаран такси кызматы аркылуу үй бүлөсүн багууда. Курулуш өнөр жайчылар кесиптүү кошуун төрагасы Элдияр Карачалов мамлекет айдоочуларга жумушчу катар эмес, ишкер катары мамиле жасарын билдирет. Ал айдоочулар кырсыкка кабылса да, оорса да баары өз чөнтөгүнүн каржыларын айтып, таксистердин укугун коргоо үчүн көз карандысыз айдоочулар профсоюзу түзүлгөнүн маалымдады. Биздин айдоочулар ишкер бизнесмен болуп калды. Булар жумушчулар, булардын эмгек укуктары толук кан сакташ керек. Булар тигилердин үстөмдүгүнүн негизинде 15-20 саат эмес, жок дегенде 8 саат иштеш керек. Ашып кетсе 10 саат. Өргүгө чыкканга мүмкүнчүлүк болуш керек. Ооруп калса больничный массалары бардыгы болуш керек. Ушунун негизинде биз айдоочуларды чакырабыз. Профсоюзга биригиңиздер, келиңиздер. Чоң күч болуп биригип алсак, Кыргызстандагы лицензия жана башка укуктук жөнгө салуу маселелерин баарын көтөрүп жүзөгө ашырабыз. Бишкекте 20 такси кызматын сунуштаган компания бар, бирок алардын 10% гана патент менен иштейт. Мэрия бул багыттагы башаламандыкты көзөмөлдөп, баары патент менен иштөөсүнө шарт түзүп берээрин, жолдогу инфраструктураны оңдоп, такси айдоочуларына атайын жер бөлүнөөрүн өткөн жылы маалымдаган, бирок айтылган убадалар азырынча аткарыла элек. Айтолкун Анапияева, Кудратташ Мурзаев, 5-канал.